Бирөө айтып калды эле мага: «Агай, жашоо маңызы деген эмне?» — деп. Жашоо маңызы бул мындай экен: бул жашоонун маани маңыз эмнеден? Бала кезде оюма да келбеген. Ата баба урпактарын улантуу, коломтону улантуучу сен деген. Коломтонун чогун ысык кармагын, өмүрүңдү үй бүлөңө арнагын. Тарбия бер, ыйман адеп үйрөткүн, урпактарың улап кетет калганын. Маңыз деген коломтодо жылуулук, адам болуу, ички дүйнө сулуулук. Адамзатты урмат кылсаң эгер сен, көөдөнүңдө жашап калат улуулук. Маңыз деген аткаруучу парзыңды, ата эне алдындагы карызыңды. Улуу кичи урматын да унутпа, сабыр кылчы чубалтпастан арзыңды. Маңыз деген мекениңди сүйгөнүң, ата журттун суугуна күйгөнүң. Мөңгүлөрү тоо ташында кызганып, жат көздөргө кор кылбастан жүргөнүң. Маңыз деген изиң артта калтырып, урпактарга үлгү ишти кылганың. Жетим менен жесирлерге кол сунуп, көз жаштарды сезим менен туйганың. Маңыз деген бир кудайдын астында сезимдеги аруу дүйнө тазалык. Сен аткарып адам деген парзыңды, ар күн сайын жүрчү сүттөй тазарып. Маңыз деген зыян кылбоо тил менен, көңүлдөрдү сен сындырып албагын. Эки дүйнө бактылуу бол жашоодо, көпүрөнү сен кыйратып салбагын. Маңыз деген атак эмес, даңк эмес, жөнөкөйлүк күндүк жашоо турмушта. Үлгү алсын баскан турган кадамдан адам деген эч табылбас бир нуска.